Бул каргашалуу адам өмүрүн алган жол кырсыгы мындан 3 ай мурун Бишкек шаарынын Юнусалиев көчөсүндө болгон. Бул жолдо кырсык кечки саат 10-дон 10 өткөндө орун алган. Окуя көчөдөн анчейин алыс эмес жайгашкан шоколадницанын видео камерасынан түшүп калган. БМВ автоунаасын айдап келе жаткан 94-жылы туулган Борис Алиев жолду өтүп бара жаткан жубайлардын бирин сүзүп алган. 1964 жылы туулган Бишкек шаарынын тургуну Марсияна Мотошова алган жаракаттардан улам ооруканада көз жумган. Бул кырсыкты Бишкек шаардык милициясынын тергөө кызматы иликтеп баштайт. Иш тергөөчү Бектен Айбековго тапшырылган. Тергөө амалдарынын алкагында соттук видеотехникалык жана соттук автотехникалык экспертизалар өткөрүлөт. Тергөөчү Бектен Айбековдун түзгөн биринчи схемасына ылайык экспертизанын жыйынтыгы Борис Алиев башкарып бара жаткан автоунаанын ылдамдыгы 77,8 км/саат болгон деген бүтүмдү берет. Мындан улам Борис Алиевке Кыргыз Республикасынын жол кыймылынын эрежелеринин 10 чектеги пунктун бузган деген күнөө коюлат. Тагарага калктуу конуштарда транспорт каражаттарынын 60 км/сааттан ашпаган ылдамдык менен жүрүүгө уруксат берилет деген. Бирок шектүү Борис Алиевдин жактоочулары жана жакындары тергөөчү Бектен Айбековдун жүргүзгөн тергөө аракеттерине жана экспертизанын жыйынтыгына макул эмес. Бул жагдайга иликтөөнүн жүрүшүнө дагы кенен токтолобуз. Но, однако, закон говорит, что должно быть расследование и должны быть установить вину водителя, чем мы сейчас занимаемся со следствием. Что касается процессуального нарушения следствия, родственники абсолютно правы. Я, как и мой коллега-адвокат, мы уже все факты незаконных, грубейших нарушений норм закона стороны следователя ССГУВД, города производства, который находится в данном уголовном деле, мы уже пояснили органам надзора. В данном случае непосредственно надзирающей прокуратуре города Бишкек имеется ряд наших жалоб, ходатайств. Если в законе было бы написано, если водитель сбил насмерть, тогда никакого расследования не надо делать и сразу можно огласить приговор, мы бы не защищали его. Но, к сожалению, закон говорит об обратном. Поэтому в этой части мы пытаемся сейчас путем объективного и всестороннего расследованного дела доказать тот факт, что водитель, как утверждают родственники, умышленно наезд не совершал. Это не осторожное преступление, это кырсык. Эки миң жыйырма үчүнчү жылдын 18 октябрында Борис Алиев кылмыш жаза процессуалдык кодексинин 96 беренесине ылайык кармалып, Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгынын убактылуу кармоочу жайына киргизилген. Ал эми 20 октябрда болсо Бишкек шаарынын Свердлов райондук сотунда анын баш коргоо чарасы каралды. Борис, пару слов. С какой скоростью ты ехал, можешь сказать? Какой скоростью у тебя было там? Скорость 150, 60. А сейчас ты следуете? Больше 70. Ага. Биз маркум Марсияна Мотошованын жакындары менен сотто баарлашып, жагдай боюнча бир катар суроолорду узаттык. Ошо апамдын жоготконуна 3 ай болуп калды. Уже 3 айдан бери следствие жүрбөй, иш жүрбөй, 3 айдан бери камалбай, эчтеке болбой, виновный кылып признавать этпей бул балам. Эчтеке болбогондой эле жүрөт. Кечирим сурап келбейт алдыбызга адамча. Ортого бирөөлөрдү салат, кошот. Акчаны албасаңар биз деген ортодо сотко акча берип эле чыгып кетебиз деп коркутат. Кечирим сурап келишкен жокпу? Жок, кечирим сурап келген жок. Мындай эле келет, кечирип койгула деп атасы келет. Атасы 1-2 жолу келип жоголуп кетти болду. Баласынын оозунан коюп кеткен баланын оозунан кечирип кой дегенде сөз чыкпай атат. Керсейип турат, следствиялар экспертиза болгондо балдарын толтуруп алып тетинтип келет, тигине тетип алды. Тетине керсейип турат, мына жвачка чайнап атат го. Ошентет монтет, мынтип мени карап алып монтет. Тамашалап турат, мен ыйлеп атсам ошол жерде энемди жоготуп ыйлеп атсам ар жака туруп алып тамашалашат, күлүшөт, жалжаңдашат. Монтип цирк болуп келишет. Ушинтип. Бул эмне деген, бул эмне?
эмне деген отношение бул? Закон эмне иштебейби такыр, мен түшүнбөй атам. Эмне таанышы бар болсо, тууганы бар болсо эле эмне каалаганымды кылдым боло береби? Уже я не знаю, ачыгын айтканда уже энемдин могиласынын үстүнө секирип атышат, уже бийлеп атышат. Уже албасаң анан сотко берип акча беребиз деп. 30 миң сурап атышат деп сөз кылып атышыптыр бизди күнөөлөп. Атасы сурап атат. Атам экинчи жолу больницага жатып чыкты, экинчи инсульт алып чыкты. Атаңыз тийиши көрөм, Жок, атам жок. Атам келе албай атат даже. Даже аралаша албай атат. Давлениясы көтөрүлүп жаман болуп кетип атат. Атамды даже жолотпой атам бияка. Өзүм жүрөм мына. Өзүмдүн 5 балам бар, ооба. Балдарымды да жер таштаганга киши жок, ошо болгон энем карашчы. Балдарымды да карай албай калдым. Ушундай состояниедан түнү күнү уктабай калдым. Уктай албайм. Уйку жок. А бул акмак кечирип кой дегенде сөз чыкпай атат оозунан. Уже айлам кеттим, эмне кыларымды билбейм уже. Атаң ак үйдө 40 жыл иштеген. Ооба, атам болсо ак үй салынган күндөн баштап иштеген, уважаемый ошол жерде работник болчу. Ар бир президент, бир канча президент алмашса ошончо президенттин колунан грамота алган киши бүт баары сатылыш атакчага. Вообще чирип калган, уже чирип бүтүп калган. Мага окшогон адамдар канча жүрөт? Сиз кандай талапты коюп атасыздар ошо туугандар? Камалсын деген талап коюп атам мен. Камалсын, мындай адамдар деген эртең бул деген муну кечиргенде эртең эле чыгып дагы бирөөнү коюп кетет, бул акмак. Оозунан кечирип кой деген сөз чыкпай атат. Энеси менен атасы калкалап жашынтат, монтип жашынып жүрүшөт. Энесин көрө элекмин вообще даже. 3 ай болду, 3 ай болду. Сизге кимдер келди эле? Кечирим сурап, эме орто кишилер салып атат. Атасы мына достору келет, атасы келет, бир достору менен түшүнбөйсүң ким келип атканын, эмне болуп атканын даже. Келип алып же А эмес, же Б эмес, нормально кечирим сурабайт, же мындай сөзгө келе албайт. Анан кийин ар кайсысын сүйлөшөт, анан кийин мен күйөөм менен атам акча сурап жүрүптүр деп чыгарып атышыптыр эми. Ошондой ушак жүргүзүп атышыптыр. Акча сурап атышыптыр. Сураган киши жок, мен биринчи күнү эле айткам, отурасың, камаласың деп. Ошо чындык үчүн күйүп жүрөм, ошентип жүрөм. Балдарымды таштап коюп. Так, опчочо сиз кимиси болосуз? Мен бир тууган сиңдиси болот. Ошо эжем кеткен 3 ай болду. Эч бир кымыраган жан жок. Бала болсо свобода, каалашынча туруп басып жүрөт. Кыздар менен жүрөт көчөдө, свиданияда, кинодо, кинотеатрда. Көргөндөр толтура, көргөндөр келип сурат, айты киши койгондой эмес го. Көчөдө кыздар менен өбүшүп жүрөт дейт. Кинодо жүрөт дейт, кинотеатрда жалжаңдап дейт. Андай Өзүнүн тайкеси, бир тууган тайкеси айтты го, бул акмак деген кийим тандап кийип жүрөт деп. Өзү киши койгонун түшүнбөй атат деп. Ошо мен талабым ошон үчүн отуруп чыксын. Экөөбүз абдан аккуратный болчу. Ал антип эле мынтип калган жерде басып чыга ала турган адам эмес болчу. 5 мал намаз окуган, узун кийинген, такыба, ушунчалык осторожно жүргөн аккуратный киши болчу. Даже бул бала даже деген тормузда теппептир. Даже кайра наоборот жездем өтүп кетип, жездемдин бутун момундай кылып туруп, жездемдин бутун илип кетип туруп, аны жездем өтүп кеткенден кийин эжем бакыштып эме кылайын десе сүзүп туруп. Бул микрорайон жактарда болот. Газды наоборот ошол эжим жакка кайрып турган газды тептир. Алдына келип иш жок. Ошол не положенный ал жерден ошондой скорость менен өтө турган жер эмес да, ал жерден 40 менен өтүш керек, 60 менен өтүш керек. Бизде эмне бул ушунчалык эле закон ушундай эме болуп, ушинтип эле эжебизди жоготуп, энебизди жоготуп жүрө бересизби? 59 жашта болчу. Абдан жаш эчтекеден ооруган эмес энем. Бир эле кызы турмушка чыгып, Элдердин карыган кемпир апасы өлсө жаман болот. Мен энем бир да оору менен ооручу эмес. Зарядка кылып жүрчү, күндө саат 4-тө туруп намазын окуп 5-те зарядкага кеткен адам болчу. Чындыкты сүйлөгөн, чындыкка күйгөн адамдар, башка чужой адамдарга энедей болгон апам болчу мен. Тигинен бияга оораттыр, тияга оораттыр, тиге көрсөтүп коеюн, тиге сүйлөшүп берип коеюн деген адам болчу. Эч качан калпты сүйлөбөгөн, намазын кечиктирбеген адам болчу. Такала. Законный түрдө жашынакай кылып, чечим чыгарып, законный түрдө иштеп беришсин. Суранабыз, Адыр Нуркожо ошол ак үйдө 35 жыл иштеген жездем. Мынакей жаңы эле пенсияга чыккан жолдошу, биздин жездебиз 2 инсульт алган киши болчу. Можно еще обратиться? Мне хотела бы обратиться к мэрии, чтобы они быстрее чинили дорогу к министру, к мэрии, потому что вот эта дорога, которую они выкопали, больше месяца лежала выкопанной. Люди просто не могли ходить. Все по краю дороги ходили. Моя мама в ту ночь спешила в мечеть.
И из-за того, что там были большие булыжники, камни, она не могла ходить просто. Из-за этого ей просто от безысходности пришлось пересечь дорогу именно на том месте. Там еще есть проезд, откуда все машины выезжают. Но сейчас просто я хотела бы реально обратиться к мэрии, чтобы они не перестали вот так делать. Сейчас со стороны Бета-Стороса выкопали тоже дорогу. Да, на месяц оставляют вот так и не делают. Люди просто страдают и не могут ходить даже вот по тротуару по-человечески. Там даже не то, что пожилые люди. Моя подруга, она сказала, то, что там слабовидящие часто вот переходят дорогу тоже, и им просто невозможно там ходить. Сенин талап ошол? Пешеходтон өтпөгөн себеби ошол да. Пешеход возле салган жерлерде анан Сиздин айласы апаңыз ошо казылып калган жерден эме жолдон. ошо буруп өтүп кетейин дегенде анткени намазга кечки түнкү намазга да кечигип ошо бар тиленип келейин деп түнкү намазга кетип бараткан атам менен ошондой болду да акмак. Ошо светофор даже машиналерге кызыл күйүп турган экен. жаңыдан жашыл күйөйүн деп атканмы. Ошол моментте машина даже видеодо көрүнүп турат, машина өтө эле тиги учуп келип сүзүп кетти. Ошончо газды тепкен акын бул эмне деген акмак. Кандай өлчөштү, канча километр саат менен келаткан ошолор чыгардыбы? Эксперттер 60 деп өлчөп атат. 60 менен өлчөгөндө менин энем өлбөйт экен. Менин энем жок дегенде больницада жатат болчу. Ошол эле мүрт кетип атат денеңиз, э? Ооба, менин энем сознание келбей эле ошо ойдон кетти да. Экспертиза чыгарып атат, медицинская экспертиза. У нее все тело, все кости переломлены, все кости, череп переломлен, внутренние органы все разорваны, все кости переломлены. Немесе дагы легкие порваны. Это какой скоростью надо было ударить? 60 что ли? 60 менен тирүү калат да адам. Больницада жатып калат. Көргөндөр айтышты ошол. Жок дегенде. Токтогон эмес, тормоз тепкен эмес. Даже не попытался. Видеодо видно, что балдар чуркап келип кармап калыптыр, качып кетпесин деп. Мен эл менен эле келаткан дептир дегенде балдар айттыр, акмак сен каякта элин айтып атасың, сен 100гө жакын келаткансың, баарыбыз көрдүк, ушул жерде турганбыз. Эмне деп атасың деп ошо свидетелдер деле бар, кармап калгандан. Колдорунан кармап калыптыр, качып кетпесин. Ошондо бул 3 ай окуя 3 ай мурун болуп атпайбы? Жайында болуп атпайбы? 3 ай болду. Ошондон бери эмне тергөө жүрдү ушул убакытта? Жок, жүрбөйт биринчи. Жүрбөйт, билбейм по какой причине. Бул билбейм, акча берип кутулуп кетем дегенби, өзүнүн тайкесине таянганбы, өзүнүн туугандарына таянганбы, прокуратурада түшүнбөйм. Киши сүзбөгөндөй эле кечиримден сурай албайт. Камалган жок да, бала ушул убакка чейин камалган жок. Мына кечээ күнү эле мурдайында камашты да. Ага чейин камалбай эле жүрдү көчөдө, свиданияларда жүрөт экен. Кошунанын баласын эметип кеткен, сразу ошол замат камаган. Бирдеке десе закон бизде ошондой дейт. 2 сутка эле. Жок, эми аптекадан деле дары урдап кеткендерди кесип атпайбы? Тоок урдап кетип кесип атпайбы? Агандайча адамдын жашоосу азыр эчтеке турбай калганбы? Мындай эчтеке жөн элеби? Мындай кишини өлтүрүп кетиш, көчөдө басып жүрө бериш жөн элеби? 10-15 миң сомго экспертизалар бүтүрөт экен. 15 миң адамдын жаны 15 миң сом туруп калды беле. Адамдын жаны ошо 15 миң сомго сатып Сизден азыр бир аласызбы? талап эле ошо мыйзам чегинде камалсын деп атасыз. Камалсын. Бул акмактын мээси жок бул деген. Даже не осознает, түшүнбөйт киши коюп кеткенин даже. Даже не раскаивается он. Кечирим сурайын дебейт адамча даже. Эме барбы, адвокатыңыз барбы? Адвокатыбыз кечээ бүгүн башка адвокат алмашып калды. Адвокатыбыз. А иш менен таанышып элек. Жок, тааныша элек ооба иш менен. Ким бар биякта интервью 2 сыра барбы интервью бере турган? Барбы интервью бере тургандар? Сиз берки тараптар окшойсуңар, э? Барбы бере аласыздарбы? Сиз бере аласызбы? Жок, бербейсиздерби, э? Ким берет интервью? Никита. Сейчас. А он? Да, прям там с ним. С ним был? Да, он туда половил. Можно вопрос, да? Вы с ним были, да, вместе, да? Да, был. Как была ситуация, можете описать? Они говорят, что вы в большой скорости ехали и сбили, да? Даже не как посчитали. Ситуация была, мы выехали с улицы Саманчина, повернули на Юнуса Алиева. Ну, ехали мы с непривычной скоростью, 60, там, плюс-минус, может, пару километров
Выехали, ну мы видели, что они переходили дорогу, но мы не думали, что они перед нами начнут бежать. Мы просто как бы ехали. И прямо перед тем, как это, они приостановились чуть-чуть на сплошной, двойной. И прямо перед нами они начали выбегать. И просто мы не смогли уйти от столкновения. А скорость какая была? Ну, 60 где-то километров, не больше. Вы повернули, а до ДТП сколько расстояние было? Расстояние? Я не знаю сколько, но небольшое расстояние. Вы Но мы не видели, что могли. они проходят? Ну, мы видели, да, они нам не мешали как бы. Мы поэтому ехали спокойно, потому что они подошли к двойной сплошной, остановились там, да, ну, на мгновение. И перед нами начали бежать. Так. Вы рядом сидели, да, получается? Да, на пассажирском. 77 показал. Вот ты говоришь 60, а экспресс показывает 77. 77 даже этот... Это мало, там, наверное, это самое, Там было договорились. 100 где-то. Там же со стороны ребята сказали, вы 100 ехали, правильно? Мы не ехали столько. Сколько Как вы тебя звать? где-то? Никита мне. Никогда, вот Сколько ты ехал? ради бога, да, не надо обманывать. Ну, мы не отмазывали. Ты Не надо, Всевышнего да. побойся, сколько я ты боюсь, ехал? Поэтому я и говорю, как Ты есть. не боишься? Я Сколько боюсь. ты ехал? Там Сколько 100 ехал? Вот ты же говоришь, да? Не больше Мы видели, да? Ты свою вот логику этот, включи. который за рулем Включи, 60 парнишка, да? человек умрет, За рулем что ли? парнишка сказал, я не видел. А ты говоришь, мы видели. Что видели? Твой друг Ну, говорит, что это- не видел. Пешехода. А ты говоришь, видели. Он сказал, я не видел. А ты видел. Мог бы сказать, Вас тормози. все знают, что вы любите погонять, оказывается. Знают. Так и А как будто, сказали. знаете, вот ну ты не виноват, это там рядом, как будто вины не чувствует, как будто собаку это самое. Так же не делается? Почти 3 месяца вас вообще не было. Даже элементарно извиниться не можете. Никита, вот они говорят, даже нормально по-человечески не могли прийти, говорят, извиниться. Ну, извинились, пришли по-человечески. Ну, приходили, извинялись и не раз. Не раз? Да. Ты тоже приходил. Да. Ну, я там был рядом, я там туда, конечно, не заходил, но как бы я присутствовал в этом, да. Приезжали, извинялись, и не раз это было. Борис Салиевтің баш қорғау чарасын судья Түменов қарап 24 ноябрға чейін қамаққа алу шешімін шығарды. Қандай болды? Следствие бүткүчө каралгача камакка алмай болду. Қанша айға кетеді? До ноября, да, сказали? 24-23 ноябрга чейин. Ноябрь шейін бір айда екен, да? Ооба, сотко ишти карагача ошо. Азыр тергөө жүргөн убагында болды. Ооба, тергөө жүргөн убагында. Сіздердің қосымша алымшаңыздар бар ғой? Азыр екі сарапты алабыз да, ошо. Қандай алымшаңыздар бар? Алымшаңыздар болсо. Просьба, чтобы арестовали бы да, в рамках закона, чтобы все было справедливо. Суранышым ошол. 40 менен келатам, 50-60 менен келатам деп атат. 40 менен келатканда ошол нерсени бул колдонгондо баардыгы мынчалык болгон эмес да, болбойт болчу да. Еще кечирим сураганбыз деп атат, андай болгон жок. Эгер кечирим сураса, биз ушул мына 3 ай дегенде следствие мына эми. Кечирим сурап келсе, консенсусқа келет береңиздер ба? Эми ошол убакта как-то эме болду, бирок келишкен жок да булар вообще. Башында адамгерчиликтүү болуу, кечирим сурап, мындай күнөөсүн признавать этип келсе, конечно, башкача ойлонмокпуз да. Мындай адамдар күнөөсүн признавать этпей аткандан кийин өзүмдү күнөөлүү сезбейм деп атат. Деп атканда бул эртең эле башка бирөөнү коюп кетет дагы. Буга чейин дагы информация жеткен, бул биринчи эмес, 3-чү наезд на человека деп укканбыз. Тааныштарынын оозунан эле чыккан сөздөр. Тааныштары да айтышты, он любил погонять деди. Ошентип айдачы постоянно деди. Ошол Соттун чечими чыккандан кийин биз тергөөчү Бектен Айбековго да суроолорду бердик. Ал Борис Салиевти камакка алуу чечими мыйзамдын чегинде болгонун баса белгиледи. Кандай болду байке? Кандай чечим алды? Ошону айтып болсузбу? Арест до 24 ноября до конца следствия. Ошондо бүтөт да тергөө амалы. Тергөө малы бүтөт. Кудай буйруса. Ошол бүткөнгө чейин камакка алынды. Борис, как ты думаешь, правильно закрыли, неправильно?
Почему так думаешь? Ты по 100 ехал, они говорят, другая сторона говорит, по 100 ехал. Нет, я ехал больше 60. Больше 60? Не больше 60. Около 50 км в час я ехал. Ага. А иначе, прощение, говорят, даже не подходили, говорят, по-человечески не просили, говорят. Каждый день приходил домой, на колени вставал в кабинете у следователя. Да есть видео даже. Да, ничего не ехал с кабиной. 5 дней приходил. Ты родной сам забрел, то есть Барды дальдер болды урматсыз тергөөчү. Борис Алиевдин жакындары жана жактоочулары судья негизсиз чечим чыгарган жана шектүүнүн ден соолугуна байланыштуу келтирилген жүйөлөрдү такыр эле эске албаганын билдиришти. Анткени Борис Алиев 2002 жылдан бери бутунан 7 жолу операция болуп майыптыгы бар. Мындан тышкары дарыгердин анын СИЗОдо кармоого болбой турганын тастыктаган документтер көрсөтүлгөн. Бирок жүйөлөрдүн баарын судья Түмөнов четке какканы нааразычылык жараткан. Можете рассказать? Ассаламу алейкум. Давайте вот закрыли вашего родственника, получается, да? Да. Вы зашли как родственник, вот расскажите решение суда, следствие вообще в общем. Ну, удивляет такой факт, например, дежурный врач вчера дал справку, что нет телесных повреждений. А месяц назад заведующий национальным госпиталем дает документы, фотографии и историю болезни с 2002 года. Но почему-то судья принял только сторону дежурного врача. А то, что они говорят, вторая сторона, он говорит, что они не подходили, вы даже по-человечески прощения просили, говорят. Насчет этого, что? Если бы, говорит, вы бы 2 месяца там, после событий пришли, вы, говорит, по-человечески попросили, вы, говорит, другая бы это... Я лично просил, и Халид тоже просил. Мы оба на колени встали. Нет, Нет, не он же задал. сейчас. Да, можно Не он я же скажу? задал. Я так и сказала, вы не тот человек, который должен просить у меня прощения. Так же было? Да, но он же, Так же вас не Борис. было, он же тоже прощения просил. А где, когда я была? Я здесь тоже когда есть, вас я не не было. умерла. Ну, первый день, когда случилось это несчастье, да, ездил Молдо, еще ездил Лукачев, там много людей ездили. Сразу Молдо лично 1,5 миллиона сомов держал, предложил в знак не перемирия, не в знак солидарности, по шариату мы обязаны это сделать. Это в Коране написано. Позавчера мы встречались с их адвокатом, я был на встрече, Мощин Александр. Мы проговорили все, и вопрос стал суммы компенсации. Ну да, он сидел, наш адвокат и Мощин, но вопрос стал о том, чтобы это засвидетельствовать все законно. Понятно, да? Ну, преследователь или так, или так. Он слово дал, что мы, говорит, да, говорит, мы готовы. Я сказал, вы спросите у стороны пострадавшей, готовы они официально это все, сумму зарегистрировать, им наши. Он сказал, да. Я говорю, хорошо, вы у них подтверждение возьмите и вернитесь к нам. Но он со вчерашнего не стал отвечать на звонки. Сегодня же он был адвокат? Нет, его не было. Нет, другой был адвокат. А сегодня мужчины Александра не было. Мы сидели, он пригласил компенсацию, и чтобы это было законно. Официально, ну это мы просили с первого дня. Мы минимум ездили туда 5-6 раз. В Молдову ездил, председатель диаспоры ездил. Я сам лично тоже предлагал и хотел, и хочу сейчас тоже. Ну, альхамдулиллах, я все Аллаху это отдал. Решение судьи, альхамдулиллах, решение следователя. Следователь много зафиксировал, только самое главное не зафиксировал, но мы тоже зафиксировали. Пусть следователь это услышит, это я говорю черкес. Поэтому то, что он фиксировал, потому что он обманывает со вчерашнего дня. Халид документы готовил, попросили там справки всякие, чтобы лечь в больницу. А он говорит, он поехал за час до его ареста. Он с утра собирал, во-первых, там перечень лекарств необходимо было. Он покупал, ездил, есть люди, которые с ним ездили, покупали в аптеках, потому что врач сказал вместе приехать с лекарствами. А сейчас следователь говорит, что за час до его задержания он приехал в больницу. И не дал он сейчас нам справку, дежурный врач, почему мог дать. Там у него язвы, если вы откроете, там фотографии в деле. С 2002 года 7 операций перенес. Я не знаю, как они говорят, телесных повреждений нет.
И мы сожалеем, и мы просили, ну, вы знаете, даже вот то, что мы на колени стали, это неправильно. Пошарят только перед Аллахом. Но мы встали, чтобы сблизиться. Мы сказали, родственниками будем с вами. И вопрос не стоял цены, вопрос стоял законности этой сделки. По шариату нельзя деньги какие-то, обязательно нужно на бумаге все делать. Мы хотели, чтобы при свидетелях было. Они этого не хотели? Ну, не знаю, мы... они еще мне сказали, вот, Камилю сказали, что они сейчас в данное время пускают слухи, что их сторона требует $30 000. Было ли такое? Нет, ну это говорили лично, что нужно, записи дать, что говорили. Не 30-43, на похороны потратили 45, что значит это? Что 45 тысяч потратили на похороны? 45 тысяч чего? Долларов. А зачем это? Был же такой разговор, что надо восстановить вот этот. Например, это было 4 дня назад. Начальник следственного управления в ГАИ, Медин его имя. Мы зашли, он нас вызвал, меня, адвоката, и вызвал Бориса. И мы трое у него находимся. Он говорит, вот звонил зять Нур-Султан, имя. И говорит, он хочет, чтобы встретились, переговорили. Мы трое сидим, говорим, мы готовы. Он набирает Нур-Султана. Нур-Султан ему потом перезванивает и говорит, это 3 человека свидетели есть. И Медин не откажется, иншаллах. Он говорит, он сказал, что решает жена Асель. Он говорит, хорошо, говорит, набери ее. Он набирает Асель, и чуть-чуть инцидент получился по телефону. И он, говорит, отключил, говорит, я не могу разговаривать, иди, говорит, как хотите, сами разбирайтесь. Как мы не хотели, мы хотели и хотели до этой минуты. Теперь они все довольны, альхамдулилlah, сел, он пусть сидит, посмотрим дальше. Жакындардын айтымында Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгынын тергөөчүсү Бектен Айбеков тергөө маалдарын чийки жана объектив эмес жүргүзгөн. Айрым фактыларды жасалмалаган. Жара калса баш коргоо чарасын карган соттук процессти 2 метр аралыкты өзү кошуп койгон моюндаган. Мы обжалуем все, что делал следователь. Он сделал незаконно, сфальсифицировал данные. Он сейчас на суде признался. При 10 человеках. Как он? Что он признался, говорит, на 2 метра, говорит, я увеличил там размеры. И за это скорость увеличила. Как это? Он сейчас мы спрашивали, он говорит, нет, законно, на суде законно суде сейчас при свидетелях сидели с их стороны, с нашей. Прокурор сидел там. Он же сознался. Вот мой адвокат подтвердит. Он сказал, на 2 метра увеличили. Так получилось. За счет 2 метров скорость на 20 километров увеличилась. Борис Алиевтин адвокаттары дагы соттун мындай чечимине нааразы. Считаем, что решение судьи было необоснованным. Почему? Мы предоставили всеобъемлющие доказательства, предоставили всеобъемлющие справки о том, что он не может содержаться в СИЗО. Но суд посчитал, что откуда-то следствием появилась справка, будем разбираться, дежурного врача, будем разбираться, и, я думаю, дойдем до истины. Кырсыктан кийин Мотошевдордун үй бүлөсүнө көңүл айтып, кечирим суроо үчүн баргандардын бири Эрмек Абышев. Анын айтымында бир канча киши 3-4 жолу маркумдун үйүнө барып, алдыларынан өтүп, кечирим сурашкан. Ал жерге да шектүү Борис Алиев 3 жолу барып, кечирим сураган. Ооба, мен лично баргам. Койгон күнү биз барганбыз. Бористин атасы барган, мен баргам, 2 бала барган. Биз мен барып коюштук. Топурак салдык. Бористин атасы кечирим сурады булардан. Ал коюп бүткөндөн кийин бир 2-3 күндөн кийин биз бардык. Биз менен бир чоң имам барды. Дасторкон алып бардык. Акчасын алдык. 1,5 миллиондой ошондой барсетка бар болчу да, биз берейин дедик. Аны алган жок. Мен Нур-Султан менен лично сүйлөштүм, атасы менен сүйлөштүм. Эми Кудай турат, мен алдасам бул хак сөз да. Нур-Султан менен сүйлөшкөндө, если $30 000 там не будет, нам не о чем разговаривать деди. Ким бул Нур-Султан? Нур-Султан деген күйөө баласы. Күйөө баласы говорит, я решаю деди мага. Если $30 000 не будет, мы решить не сможем, деди. Но мы начали собирать эти деньги. Он говорит, нет, сейчас привези, деди. Но если мы соберем, хорошо, сейчас мы соберем, это большие деньги очень. Тогда вы заявление, это все, нет, домой принеси, мы потом этот вопрос решим, деди. Он мне вот так лично сказал. Апардыңар бала?
Апарган жокпуз. А как мы можем ему домой поверить, если он вообще он не родственник, он зять, да, за считанные часы. И потом я позвонил покойной Эджешке супругу. Я сам лично звонил, я ему 2 раза звонил. Он сказал: вы готовы, говорит? Если вы готовы, говорит, как Нурсултан сказал, то тогда давай, приезжайте, говорит. Я ему сказал, ну там надо все, адвокаты, с вашей стороны должен быть адвокат быть, с нашей стороны должен быть адвокат быть, чтобы это все засвидетельствовать, чтобы между нами не было. Если следователь должен быть. Вот. Но они от этого, ну я понимаю, они реагировали как? Они начали его материть, начали его бить, но он ничего не делал, он просто стоял, молчал. В этой ситуации он что может? Он башын түшүрүп, Борис ылды түшүрдү, башын түшүрүп, молча он признавал свою вину. Он просил у него прощения, его отец просил прощения. Кто был, мы все просили прощения за него. Вот так было. Ну а что они говорят, вы не приезжали, мы не ездили, ну я не знаю, это как может быть. Жогоруда Эрмек Абышев билдирген имам Жал айылынын молдокеси Азат Каржаулов алдағы Мотошевтардын үй бүлөсүнөн кечирим суроо үчүн баргандардын катарында бар. Ал жерде эмне болгонун кылдат баяндап берди. 6-9 бардык да. Ошо барсак, ошо эшиктин алдында отурушкан экен. Кызы бар экен, ошо эшиктин алдында отуруптур. Барганда эле эми биз эми күнөөкөр тарап болуп бардык да. Күнөө бизде болчу да. Биз эми машина менен уруп кеткенден кийин биз кичине алдынан өтүп коелу деп барганбыз. Анан ошо барсак эле алдында эшиктин алдында кызы отуруптур. Анан кийин сурады, ошо кызы бир аз сурап, кийим эле, кандай болду эле, эмнеге келбей койдуңар, эмнеге кечен менин апамды коюп атканда силер жок болдуңар, бирөөңөр да басып келген жоксуңар дегенде, Борис ошол жерде биз бардык, биз болгонбуз, бирок биз ар жака киргише алган жокпуз. Эмнеге дегенде, баары сабырдан чыгып турган мал болчу, баары тең мындайча айтканда аза күтүп турган мал болчу. Ошон үчүн биз кыжалат кылбай алардын көзүнө көрүнгөн жокпуз деди да. Анан үйгө киргиле деди, үйгө кирдик. Үйгө кирсек стол жайылган кадимкидей. Атасы бар экен, атасы менен отурдук, тааныштык ал киши менен. Таштан деген киши экен ал. 60-тан болуп калган. Анан ал киши менен отурдук, анан ошол жерде Куран оку деди. Куран окудук, иншалла. Ошол жерден Куран окуп, бир аз бата кылдык, дуа кылдык. Анан ошондо узунунан столдун үстүндө отуруп, анан ошол жерден алдынан өтүп кечирим сурадык бештера. Кыздар ошо өтүп кеткен эженин кыздары бар экен. 3 кызы бар экен, бир баласы бар экен, жолдошу бар экен, бир туугандары бар экен үйдүн ичиндечи. Анан баарынан ошондой бизде күнөө бизде болду. Бизден кетсе кечирип койгула. Катачылык бизден кетти. Биз бардык, эмеңерди көтөрүп берели деп мойнуна алып, ошо жерде сөз болуп отурду. Бирден чыны чай ичтик, эки чындан чай ичтик дагы бир Куран окуп, Таштанбайке менен ошо кол кармашып, телефонду алышып, анан чыктык. Эшикке чыгып, биринчи күнү мындайча айтканда ошо Бористин атасынын ошо барсеткасынан тыйынын да көрүп калдым менчи. Анан кийин өзү мага шарият боюнча кандай болот дегенде мен анан дамаларга, алымдарга чалып билдим. Канча болот, эмне болот, адамдын куну канча болот дегенди. Ошол вопростор боюнча чалып бил деген ошол жерде чалып билдим. Анан кийин алар ар бирөөнүн өзүнүн шариаттын өзүнүн баасы бар, шариаттын өзүнүн чеги бар. Мына ошол шариаттын негизи менен алар өзү адамдын куну канча болот, эмне болот, ошолор мага түшүндүрүп берди. Анан алар айткан, дамалар айткан сөздү мен аларга түшүндүрүп бердим. Мынча болот экен, мынча болот экен, 70-тө дейт, бир риваятта 100-тө деп айтылып келет. Бир кишинин куну, эгерде сен аны атайлап өлтүргөн болсоң, же атайлап жанын кыйган болсоң. Бул жерде эми кокустуктан болуп кеткен себептүү, атайын барып тебелебегени себептүү, анан кийин адамдар экөөңөр бири-бириңер менен келишип, канча жабыркылануучу тарап канча десе, биз ошого баш ийип, ошону төлөп беребиз деген мойнуна алып, ошол нерсе ушундай сөз болду. Бул өз ара болду. Бул өз ара менен болуп атат. Атасы менен экөөбүз, атасы экөөбүз кеңешип. Бористин атасы мененби? Бористин атасы менен кеңешип атабыз экөөбүз. А мейли анда эртең келели деп, анан эртеси калды. Анан эртеси күнү дагы Эрмек байке мени үйдөн келип алып кетти, үйгө бардык. Кайра эле ошол жерге бардык. Анда бирок эртеси уже аксакалдар жок болчу. Мен, Эрмек, Борис, анан атасы, 4-өбүз. Ошондо 3 жолу бардык. Биз 3 күн тең үйүнө бардык. Үйүнө барып, ошо кечирим сурап алдынан өтүнөттүк. Канча акча деген болсо, канча ушерп болгон болсо, биз ошону мойнубузга толук алып, төлөп, биз мойнубуздан кутулуп, Кудайдын алдында дагы таза,
булардын дагы алдында таза болойлу деп биз ошого аракет кылдык да. Бирок азыркы күнгө чейин ошол иш бүтпөй келет. Азыркы күнгө чейин Бористи апарып камап коюшту. Келишим болбой атат. Бирок келишим эмнеге келише албай атасыңар деп мен бир суроо сураганда алар айтышты, ушунча акча баланча сумма акча алып келип бересиңер. Ошол акча Айттыңыз канча алып келип? $30,000 деп ачкан. $30,000 деп? $30,000 болуп аткан. Башында мен укканымда $30,000 болгон. Анан эгерде ошол 30,000 сумманы алып келип берсек, $30,000 акчаны алып келип берсек, силер бизге встречный заявление жазып бересиңерби деген сөз болду аякта. Жок, никакой кагаз болбойт. Анан жабырлануучу тарап акча берип аткандан кийин бардык нерсени документально кылыш керек да. Чтоб эртең кайра бул иш козголбогондой. Борис Алиевдин жактоочулары адилеттүү, ар тараптуу жана мыйзамдын чегинде тергөө малдарын жүрүшүн талап кылышууда. Алардын айтымында тергөөчү Бектен Айбеков иштейликте баштаган деле каталарды кетирген. Анын туура эмес түзгөн кырсыктын схемасына айнам экспертиза Борис Алиев башкарып бара жаткан автоунаанын ылдамдыгын 77,8 км/саат деп чыгарган. Бирок бул жыйынтык чындыкка дал келбейт. Смерть человека — это очень плохо. Мы не хотим, да, там, чтобы не думали, что мы его там хотим оправдать или что-то. Мы хотим просто честного, объективного, всестороннего расследования. Ничего больше мы не хотим. Поэтому должно быть мейзам, бют пар мейзам чегинде болуш керек. По закону 2 сентября 2023 года и составляет схему, где устанавливает, согласно ходатайства экспертов-видеотехников, расстояние пересечения транспортного средства, это вот от бетонного столба, и дерева, да, это арча, которое было как указано именно в ходатайстве. Именно в ходатайстве и непонятным для нас, да, причинам было установлено 12 метров 10 сантиметров. Это исходя из схемы, составленной следователем. И расстояние, которое было замерено, для нас непонятно. Это был замер между бетонным столбом и деревом. Или это все-таки было расстояние, которое там было замерено. И самое, что для нас интересное, что данное расстояние, оно не привязано. То есть отсутствует привязка к неподвижному объекту. То есть раз он определяет точку А пересечения и точку Б пересечения, то есть эти точки пересечения он должен был привязать к какому-то неподвижному объекту. То есть может, возможно, к этому дому, да, или столбу вот тому металлическому, да. То есть самой привязки нету. И данное расстояние, которое было взято следователем Айбековым, который он непонятный нам, по непонятным, да, нам причинам, откуда он их взял. То есть для нас непонятно до сих пор, откуда он их взял. И ложит их в основу судебной видеотехнической экспертизы. После чего эксперты видеотехники дают заключение. Жактоочулар тергөөчү Бектен Айбеков биринчи схеманы түзгөн кезде тийишелүү алистерди чакырган эмес жана экинчи тараптын катышуусу жок өткөнүн айтышууда. Мындан улам экинчи жолу видео жана автоэксперттердин катышуусу менен тергөө эксперименти жүргүзүлгөн. Схеманы кайра эле тергөөчү Бектен Айбеков өзү түзгөн. Бирок бусам аралык 10 метр 22 сантиметрди түзүп, автоунаанын ылдамдыгы 65,7 км/саат деген жыйынтыкты берген. После того, когда мы обратились и сказали, что было без нашего участия, был проведен следственный эксперимент. Следственный эксперимент с участием и эксперта видеотехника, да, и адвокатов, и самого следователя, где
на следственном эксперименте именно эксперт-видеотехник показал, как необходимо проводить замеры точки пересечения, точки А и точки Б, где было установлено расстояние 10 метров 22 сантиметра. И это было сделано уже после. Это было сделано 9 октября. Это означает, вторая экспертиза, что скорость сократится. И что здесь, как говорят, что он там летел 120 или 100 километров в час, это не соответствует действительности. И все представленные следствием исходные данные вызывают сомнения. Мындан тышкары тергөөчү Айбеков адамдын өмүрүнө коркунуч жараткан учур катары БМВ автоунаасын башкарып бара жаткан Борис Алиевдин 5 секундага жолду көрбөй калганын жөө келтирет. Жактоочулардын айтымында видеодо көрсөтүлгөндөй эч кандай айдоочунун жолду көрбөй калган учуру болгон эмес. Он туда пишет, что якобы Алиев был ослеплен встречными машинами и в течение 5 секунд, можно сказать, ехал как невесомость, то есть в туннеле. Посредством вот этих недостоверных данных он получает заключение, что водитель Алиев имел техническую возможность предотвратить ДТП. А это не соответствует действительности. Соответствует действительности то, что мы сделали. Мы путем выезда, согласно моим процессуальным правам, я имею право протокол частного осмотра сделать. Я, проконсультируясь с специалистом в этой области, провел протокол частного осмотра. Это все материалы дела. Это все имеется в органах надзора, то есть прокуратуры города Бишкек, в надзорном производстве. Мы установили, что никакого встречного ослепления не было. Самый главный момент, я хочу отметить, есть видеозапись. Это вещественное доказательство, это невозможно поменять. И там четко видно, что никакого встречного ослепления нет. Мы это доказали путем проверки показаний на месте. Следователь, осознавая это, максимально препятствовал удовлетворению наших ходатайств и по-настоящему препятствует. В этой части я хочу отметить, мы, будучи на официальном приеме прокуратуры города Бишкек, сказали, почему следователь не дает право водителю доказать свою невиновность. Раз. Почему следователь отказывает во всех наших ходатайствах. 2. Почему орган надзора не реагирует на эти процессуальные нарушения? Или водитель Алиев бесправный, но, к сожалению, закон говорит об обратном. Дагы бир суроо жараткан жагдай. Жактоочулардын айтымында кырсык болгон учурда Борис Алиевдин жанында досу Никита Судос болгон, бирок тергөөчү Бектен Айбеков бир да жолу аны суракка алган эмес. Более того, в суде заседании также было установлено, что следователь не допрашивает очевидцев. А я вам скажу, как адвокат, почему он не допрашивает. Потому что тогда полная несостоятельность будет тех исходных данных, которые он включил незаконно, без нашего участия. И добился нужного для себя результата, чтобы это дело быстренько загнать, отправить в суд. Ну, после случившегося, да, мы вызвали скорую. Она, как только это все случилось, мы сразу же побежали, вызвали скорую, чтобы она приехала, максимально быстро ее госпитализировали. Потом от себя, да, хотел сказать по поводу того, ну, я как свидетель, меня должен был допросить следователь. Адвокат мне передавал много раз, что сегодня у меня будет допрос у следователя, но не знаю по какой причине следователь каждый раз отменял, переносил на попозже, и вот до сих пор еще до сегодняшнего дня я так и не был допрошен следователем. Ни разу? Ни разу. Я приходил, туда приезжал, ждал, но, к сожалению, почему-то он переносил каждый раз. Бул окуяны жана шектүү Борис Алиевдин кармалышын президенттин кеңешчиси блогер Болот Ибрагимов да өзүнүн инстаграмдагы баракчасына жарыялаган. Борис Алиевдин жакындары болсо президенттин кеңешчиси блогер Болот Ибрагимов тергөөгө түздөн түз кийгилишип, басым кылып, шектүүнүн камалышына салымын кошуп жатканын айтышууда. Бул жана видео болот, да, кырсык болгон жер. Да, кырсык болгон жер.
Сіз өзіңізді көрсетіп қойсаңыз, қай жердесіз? Азыр мен көрсөтөм. Мына бияқта алып келе жатат. Вот я иду вот с пакетом. Да, вот этот второй Натик Алиевич, который заходил в болот Ибрагимов к нему. Он сзади меня идет. Мы в тот день приехали в Горгаи. Мы стояли на 4-м этаже возле кабинета следователя. Примерно где-то минут 15-20 там стояли. Мы снаружи стояли. Бориса завели к следователю. Через минут 15-20 приехал Болот Ибрагимов. Зашел в 3-й кабинет Алиев Натик Закирович. К нему зашел. Примерно минут 20-25 они там были. Как Болот Ибрагимов оттуда вышел, Натик Закирович, он зашел в кабинет следователю. Через 10 минут одели наручники на Бориса и вывели его оттуда, вот, в ВВС. Мы потом, Чингис парень есть, тоже он, друг мой, он подошел к Болоту, спросил, вы по поводу ДТП пришли? Он нет сказал, он отказался. Да. Но он оказал давление на Натига Закировича. Вот. После этого, соответственно, он представился, кем он является. Анан бир убакта чыгып эле алар кийинтип эле кеттик бас эмеге Горгайга деди. Анан мен Натиктен сурадым, эмне камалабы бүгүн десем, жок, эмнеге камалмак эле деди да. Анан макул деп ошо менен чогуу келдик, баары Горгайга келдик. Кечинде болчу уже саат 10дон өтүп, 10 чамасы го. Келдик, анан турганда 40 мүнөт, 1 сааттай турдук. Кабинетте Айбек менен, Бекенов Айбек менен Борис отурган, и адвокат бар болчу да. Мен сыртта коридордо күтүп аттым. Бир убакта Болот Ибрагимов деген блогер бар го, ошол келди. Көпчүлүк таанып болуш керек, аны мен да тааныдым. Жанында Дайыр бар экен. Экөө келди дагы, Натиктин кабинетине кирди да, именно Алек Баров Натик деген кабинетке кирип кетишти. Бөлөк киш менен го деп көңүлдүү бурган эмесмин. Анан отурдук, бир жарым сааттай жок болушту кабинеттин ичиндечи. Анан бир убакта чыкты. Чыккандан кийин мен Болот токтотуп, сабак учурашып, ушуну автонаэс боюнча келдиңерби десем, жок, ал иш менен эмес деп койду мага. Анан деп мен көп деле значение берген жокмун буга. Тиги Болоттор чыгып кеткенден кийин эле Натик чыгып, тиги кабинетке кирип кетти да. Айбек жана биздин Борис отурган кабинетке кирди. Где-то бир 40 мүнөттөн кийин наручник менен алып чыгышты да. Биз чыгып келатканда биринчи ташта тартып алышыптыр видеого. Видео чыкты. Болот Ибрагимов жанында кабинетте турду, жанында бала тартып аткан да. Үстүндө биз чыгып келатканда үстүндө 4 жаштагы бир бала турган. Лестан тушунда. Ошол бала дагы ошолор менен окуйт да, түшүп келет деп, может, айтты. Анткени ал Болоттор чыгып кеткенден кийин где-то 1 сааттан кийин чыктык да биз. Ошондой болду да. Анан Болот көз сурадыңар, эмне болду, сен ушу келишип атасың? Жок, мен ошо мен үстүнөн сурадым да, ушу автонаэс боюнча, ДТП боюнча келдиңерби десем, жок, мен бөлөк киш менен келдим деп айтты да мага. Анан ары сөз улантканын кажетин көргөн жокмун да мен. Бирок ошол иш менен келиштир да. Анткени тартып видео чыгарышты. Окудум мен, где-то эртеси күнү чыгарды сразу эле. Борис Алиевдин апасы жана туугандары маркум Марсияна Мотошованын жакындарынан дагы бир ирет кечирим сурашып, болгон окуяга кайгырып тургандарын билдиришти. Бирок президенттин кеңешчиси Болот Ибрагимовдун тергөөгө кийгилишип, иштердин бир жактуу жана адилетсиз жүрүп жатканына нааразы. На самом деле мне очень жаль, правда, что я своего сына не обвиняю, не защищаю, никого не могу обвинять, знаете, только наш суд и Всевышний может правильно судить. Поэтому, если мой сын виноват, я хочу знать, насколько его вина. Пусть докажут его вину, насколько он доказан. Я просто прошу объективного законного расследования. Подключили этого блогера Болота Ибрагимова. Он воспользовался, наверное, вот этой своей корочкой, что он советник президента, и он оказывал давление, потому что не разобравшись объективно, да, не выслушав нашу сторону, он дал такие вот сведения, что виноват наш сын. Хотя наши люди вот от нас звонили, просили с ним встретиться, говорили, давайте вы объективно прослушайте, ту сторону прослушайте, давайте теперь нашу сторону послушайте. Вот. Мы не можем понять, почему идет такое давление со стороны именно
блогера Болота Ибрагимова, он как официальное лицо уже, мы так надеялись, что он будет, наоборот, помогать в решении этого вопроса, да. Но получается, он делает все, чтобы только сделать все, как сказать, помягче это, что сделать так, что одну сторону выслушали, а другую вообще поставили на нас крест. Но это ни по каким законам мировым, тем более нашим государством, это неправильно. Тем более, когда человек занимает такой статус. Если ему дано такие полномочия, как он говорит, что он советник, выставляет в Инстаграме и в других местах себя, он обязан был. Почему нужно приходить в 12 ночи к следователю? Вот с какими мыслями? Есть рабочий день. Правильно? Он обязан в рабочий день. После этого арестовывают, да? Да, я же там был. После него и арестовали. Он поговорил как вышестоящим, чем следовало. 4 ходатайства написали, он нам отказывает письменно. И я с ним говорил, почему отказываете? Вы не хотите для себя? Вы должны для себя хотеть, чтобы объективно. Это же бумага, архив. От вас зависит, человек будет сидеть или нет. Я говорю, сделайте объективно. Я даже предлагал, давайте мы в Казахстане закажем независимую. Я оплачу все, чтобы мы видели. Это не значило, что мы не хотим мировое. И я его просил, вы посодействуйте мировому. А мне та сторона говорит, что он их учил писать на имя президента, что на имя Ташиева. Я докажу, что они говорили, что следователь их инициировал, надавите. Еще много всяких разговоров ходит. Мы потом дальше вернемся к ним. Не хочу без доказательств. Но лично мне они говорили, что он их заставляет написать на нас. Следователь? Лично следователь, Бектен Айбеков. И я готов доказать это и готов провести с ним мощную ставку. Я в тот день, когда суд закончился, он там на суду выступал нехорошо и неправду. По поводу болезни человека, по поводу 2 метра, которые он добавил, чтобы увеличить скорость. И вторая экспертиза была сделана незаконно. Я разбираюсь в этих делах, альхамдулиллах. Они делали днем, нужно было воспроизводить ночью. Вы такую же машину взять, на которой ехал Алиев. Тогда мы были бы ближе к истине. Я считаю, там еще метр лишний. Если он сомневается, сейчас он слышит меня, пусть тогда закажут экспертизу. Давайте сделаем независимую в Москве, в Алмате и в Бишкеке. Почему мы не хотим это делать? Мы не хотим делать, чтобы оправдать Алиева. Но зачем, говорит, тротуар, ремонт был, им негде было переходить. Почему? Там максимум 50 метров с обоих сторон пешеходы, светофоры есть. Но это не уменьшает там вину Алиева, не уменьшает. Но зачем говорить, что там ремонт, тротуар, никакого не было? Даже когда второй замер делали, это на видео снято. Есть видео, где избивали они Алиева, младшая сестра. Задевали вопрос религии, задевали вопрос нации, задевали вопрос... Вы извините, я даже не могу повторить их слова. Есть там 10 человек, преследователи это. Следовали в кабинете, стала мать, я и они на колени. Почему следователь это не декларирует? Он должен сказать, нет, действительно просили, правильно? Он до сих пор не сказал, что просили при мне. Он же не сказал. Иншаллах, Рахман. Посмотрите, сколько информации еще будет, посмотрите. Я призываю сейчас следователя к совести его перед Аллахом. Пусть делает, который положено, он обязан сделать эти экспертизы не выборочно. И, иншаллах, Рахман, пройдет время, мы все узнаем, правду. Biz президенттің кеңесшісі блогер Болот Ибрагимовқа социалдық барақчалар арқылы хат жазып, бұл жағдай бойынша интервью беріп қоюсын өтіндік. Бирок азырынча жообун ала элекпиз. Болот Ибрагимовдун да өз чындыгын угуп, коомчулукка чагылдырууга даярбыз. Алими Борисалиев учурда СИЗОдо камакта, тергөө амалдары уланууда.